Голодный деп коебуз биз өзүбүздү, потому что нам было все равно кандай тоскоолдук, балаң кичинеби, кайненең каршыбы, күйөөң уруп атабы, көзүн көгөртүп алып барып деле презентация өткөн болгон. Ойлогула, сладко да гладко болуп, баардыгы эле күйөөлөр ушинтип азыр эле жиптерди алып түшүп, анан кийин эшиктерин ачып калыптыр деп. А жылдыз болгондон кийин анан сумкаңарды көтөрүп, силерге да эшик ачып калат. Бирден Лексусту миндирип койсоңор. Эми биринчиси акча керек деп келет экен. Экинчиси, мына менин эжекелериме окшогон возрасттагы адамдар окружение керек деп келет экен. Менин атам 74 жашта, старший менеджерди вот вот жабайын деп калды. Ким көргөн атамды? Эки жолу Кытайга барып келди, Вьетнамга барып келди, Египетке барып келди. Азыр богатый дедушка, где то примерно аяк биягы бир 70 миңден нары акча алат. Түшүнүп атасыздарбы? Ол киши акча деп келген эмес. Мен аны эми апам бар маалында менде мындай мүмкүнчүлүк болгон эмес, бирок сетке келип калганыма рахмат. 2019-жылы өзүм койка местода жашасам дагы, эң арзан тур путевканы алып, мен апамды Турцияга жөнөткөм. Ошол апамдын өмүрүндөгү биринчи анан акыркы саякаты болду. Ошону байкуш көрсө, ага деле жагат экен, эс алган жагат экен. Болгону ага бирөө жарым ошентип: «Айым, сен эс алууга татыктуусуң».